Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер! Талас шаарынан экинчи кабаттан үч бөлмөлүү квартира сатыкка коюлду. Ичинде баардык ремонту менен, эмеректери менен. Дарегине көңүл буруп туруңуздар. Бул центрдеги эле ЗАГСтын домунда, РСК банктын жаны менен кирип келесиздер. Кирип келгенде эле экинчи подъезд, поликлиника жак менен да кирип келсе болот. Бул квартирага тиешелүү, бунун жакшы жери, гаражы дагы бар экен. Туугандар, видеодон алыстабай туруңуздар. Эң жакшы жери, центральный отопление бар бул жерде. Бисмилла, прихожканын кененин караңыздар. Сол жагынан баштайлы. Бул жагында бир спальный бөлмө, дубалдары обой жабыштырылган, потолок натяжной потолок. Бул жердин лоджиясын жылуулап, чоңойтуп коюшкан экен. Айнекти ачканда эле караңыздар, центр көрүнөт. Мынакей поликлиника, Ак үй, панорамный вид. Бул жер аябай тынч жер, жакшы домдордон. Кийинки бөлмөсүнө өтөбүз. Мынакей туалети өзүнчө, душу өзүнчө. Душтун ичи дагы, туалеттин ичи дагы кафелденген. Андан кийин дагы бир спальный бөлмө. Мына караңыздар, бул жактын дагы дубалдары жакшы. Караңыздар, 3D обой жабыштырылган, потолоктон бери обой жабыштырылган экен. Спальный гарнитурлар, ушул телевизор баары калат дейт. Эшиктери дагы хайтек эшик. Кийинкиси зал. Залды да караңыздар, залда дагы ремонт жакшы. Дубалдары обой, потолок коробка болуп жасалып, софиттер тагылып, люстралар тагылган. Ушу баары калат. Керек болсо, ушул конок тосуучу столдорду да калтырып кетем дейт. Андан кийинкиси кухнясы. Мына кухнянын да кененин караңыздар. Ушул автомат да калтырылат дейт, холодильник да калтырылат дейт. Бул кухнянын дагы мына дубалдары обой жабыштырылган. Лоджияны бул жактыкын дагы жылуулап, чоңойтуп койгонбуз дейт. Двор көрүнөт, күн тийип турат. Баасын 46 000 доллар сурап жатышат. Өзүңүздөр дагы вариантыңыздарды айтып көрүңүздөр. Мурабаха жолу менен, ипотека жолу менен, ошондой эле унааларга алмаштыруу, баардык варианттарды карайбыз дейт. Өзүңүздөр чалып, соодалашып, вариантыңыздарды айтып көрөсүздөр. Видеону группаларга, квартира издеп жүргөн досторуңуздарга жөнөтүп коюңуздар.